көріп тұрғандай темадан көрініп тұрады ресурсы будущего. Қандай ресурстар болуш керек? Әлбетте бірінші кезекте Қырғызстан өзінің адамдық ресурстарына таянады. Жаңы буын жаш өсіріп отқан буындарды мындай алдыңғы инновациялық технологияларды өздештіруге жөндемдүү, ошолорду жакындан билген, ошолор менен таасирленип, ошолорду өздөштүргөн жана ошонун негизинде жаңы дагы жаңылыктарга умтулуп, жаңы программаларды иштеп чыгып, билимдүү бүгүнкү замандын бар талаптарына жооп берген адамдар менен гана биз жакшы келечекке жетебиз. Аны менен катар албетте экологиялык жактан таза өлкө болуш керек. Бүгүнкү күндөгү дүйнөдөгү өтө актуалдуу маселе. Мына ушул инновациялык технология, мыкты кадрлар, билимдүү кадрлар жана таза экология. Мына ушул биздин келечегибиздин ресурстары, мына ушул деп эсептейбиз. Ал эми калган жер асты байлыгы, башка нерселердин баардыгы буга параллель кете берет. Мынакей өзүңөр жаңы бир канча метачарлардан көрдүңөр, Кыргызстандын келечеги эмес, жалпы дүйнөнүн келечеги кайсы багытка бурулганын, кандай жол менен өнүгүп атканын жана ал жерге жетиш үчүн кайсы өлкөлөрдүн кандай аракеттери бар экенин көрдүңүздөр. Биз ал аракеттерден артта калбашыбыз керек, тескерисинче ошонун алдыңгы сабына кошулуш үчүн баардык күч аракетибизди жумшашыбыз керек. Ошол багытта иштеп атабыз.